Бишкек шаарынын 1-май райондук соту ички иштер министринин мурдагы орун басары Курсан Асановдун үйгамакта калуусун узартты. Сот Асановду келерки жылдын 23 февралына чейин үйгамагына калтырды. Анын айдоочусу жана жан сакчысы Дамирбек Пайзылда уулудагы убактылуу тергөө абагында 22 февралга чейин отурбакчы. Эске сала кетсек, Асанов кыргыз милициясына чыккынчылык кылды, ишеничтен кетти деген негиз менен кызматтан алынган болчу. 27 августта 1-май райондук сот Курсан Асановдун баш коргоо чарасын тандап, 13 октябрга чейин үй камагына алуу чечимин чыгарган. Кечээ Кыргызстандын Баткен жана Тажикстандын Согди облусунун башчылары жолугушту. Бул туурасында өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлчүлүгү билдирди. Жолугушу Тажикстан менен чектешкен Баткен районунун Көкташ айылында болуп өткөн. Өкүлчүлүк билдиргендей, жолугушууда Кыргыз-Тажик чек арасында болгон чыр чатактарды жөнгө салуу боюнча тийиштүү органдар иштеши керектиги айтылып, жергиликтүү калкты аралаштырбоо, окуяны ырбатпоо боюнча эл арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүү макулдашылды. Өзбекстандын Олий Мажилисинде этникалык кыргыздар үчүн дагы орун берилди. Бул тууралуу тарыхчы Кыяс Молда Касымов Facebook баракчасына жазган. Маалым болгондой, 22 декабрда Өзбекстанда эл өкүлдөр палатасы үчүн парламенттик шайлоо өтөт. Кыяс Молда Касымовдун айтымында эл өкүлдөр палатасына өтүү үчүн учурда 750 талапкер катталган. Анын ичинен 3 этникалык кыргыз болуп эсептелинет. 22 декабрдагы шайлоодо 750 талапкердин 150 парламентке шайланып келет. Анын ичинде этникалык кыргыздар үчүн дагы квота каралган. Бишкекте жол кырсыгынын натыйжасында КАМАЗ аялды тепселеп кетти. Бул туурасында жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башка башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Жол кырсыгы кечээ күндүзгү саат 2:30 чамасында Ак Үргө конушунда катталган. Honda унаасы менен КАМАЗ унаасы, Honda Stream унаасы менен КАМАЗ сүзүшүп, анын кесепетинен унаа жол четине чыгып кеткен. Бул учурда жол боюнда турган 56 жаштагы аялды жүк ташуучу унаа барып тепселеген. Натыйжада эки унаанын тең айдоочулары жаракат алган, унаалары айып короого токтотулган. Бишкек шаарында мыйзамсыз жол менен ташылып келинген уксус кислоталары аныкталды. Бул туурасында бажы кызматы билдирди. Маалыматка караганда 840 килограмм 80% уксус кислотасы уруксаат бербеген документтери жок ЭЭБтин бажы аймагынан ташылып келинген. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Материалдар мыйзам чегинде чара көрүү үчүн өткөрүлүп берилди.